Қызыласкерден ай сайын кірешесі бар болған чоң швейный цех, квартира, үй сатылат. Природный газ, 3 фазалы электр энергиясы, центральный канализация бар туғандар. Қайназарова көчөнүн жээгинде жайгашкан видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Эсин номери видеонун жүрүшүнө сөз менен айтат. Инстаграмдан көрүп аткандар болсо описанияда эсин номери жазылып турат. Объект Қызыласкерде жайгашкан, сиздер баруу үчүн Денис Сиопин жана Кайназаров көчөнүн кесиштинен түндүктү кадай бир жасаңыздар, сол жакта көрө аласыздар. Ориентир бул Байкөл ресторанынан алсаңыздар болот. Денис Сиопин жана Кайназарова көчөнүн кесиштинен түндүктү карай келесиздер. Жолдун сол жагында логос деген жазуу, андан кийин мынакей бул объект үңкү чыгашта сатылуучу объект болуп калат. Дарек Кайназарова 92-үй. Бул жагы Волкова жана Кайназарова көчөнүн кесишине ориентир алсаңыздар болот тугандар. Участогунун аянты документ боюнча 4.39, 4,5 сотка жакын. Түштүк чегара мынакей могу кошунанын Пескаловдун заборунан бул жагында буга чейин дүкөн болуп иштеген объект. Азыркы учурда тугандар закроний стол жайгашкан бөлмө, андан кийин үй, аркы төрүндө чоң швейный цех жана квартира тугандар. Участоктун түндүк чегарасы бул кошунанын жашыл заборун көрдүңүздөрбү? Ошол жерге чейин болуп калат. Мынакей түндүк чегара бул жерге чейин. Дарбаза бир калитка, ары жактан экинчи калитка да бар экен, артынан квартиранттар кирип чыгат окшойт негизинен. Анан тугандар, видеонун башында айткандай, Кудайберген Дордой Моторс базарлары, бул жагынан Ош базар, мектеп, бала бакча, терек объекттин баары жакын. Центральный канализация, природный газ бар экен, 3 фазалуу электр энергиясы дагы бар. Анан бул жердеги жалпы курулуштун аянты 318 квадрат метр экен, тех паспорту боюнча. Фактически негизинен анында бир аз көбүрөөк дейт. Бул жакта 2 этаж, жана айткан швейный цех, бул жагында квартиралары, ай сайын жакшы кирешеси дагы бар тугандар. Азыр силерге үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Үйдүн кире бериши, прихожкасы, оң тарапта кухня, тамактануучу бөлмөсү. Отопление материалдары, бул жагында болсо ванна, душ. Унитаз менен биянында. Андан ары киребиз. Бул жакта чоң зал окшойт. Мынакей. Бул эшикте спальный бөлмөсү. Бул тарапта дагы бир спальный бөлмө. Бул жерден дагы бир мындай бөлмөгө өтүп кетет экенбиз тугандар. Экинчи этажга чыксак, цехтер. Биринчи этажда азыркы учурда квартиралар тугандар. Мынакей ушундай сейсмопояс колонналары куюлган, кызыл кирпичтен салынган 2 этаж болгон ушундай объект. Тугандар, бери карай киребиз. Бул жерде ушундай тамактануучу жайы. Бул жагында отопление котелы жайгашкан, калганы душ, ажаткана. Бул жакта ички тараптан раковина орнотулуп, суу чыгарылган, отоплениянын батареялары орнотулган, паровой отопление. Ушундай квартиранын бөлмөдөн экөө тугандар. Мынакей булдары кафель экен. Бул жагда ушул сыяктуу бөлмө, мына келгенде карап аласыздар. Анан мондай каттардан 2 туалет, бул да туалет, мондай душ тугандар. Бул чыгыш тараптан көрүнүшү. Үйдүн бул түштүк тарабы. Мынакей бул жакта калитка менен кирип чыксаңыздар болот. Бул жана көчө тараптан сиздерге көргөзсөм, буга чейин дүкөн болуп иштеген. Азыркы учурда закроний стол болуп иштеген помещение, мындай ички тарабын көргөзөм. Бул тарабында болсо дагы жанагы сыяктуу квартира тугандар. Муну ички тарабын сиздерге көргөзөйүн. Бул жагы ушундай 2 бөлмөдөн турган үй тугандар. Ички тараптан раковина суу чыгарылган. Бул тарабында мындай спальный жайы. Так, чыгыш тараптан терезе, отоплениянын батареялары. Бул жакка карай кирсек, бул жагында мынакей душ, унитаз, кир жууган машиненин орду. Бул жакта закроний стол жайгашкан бөлмөнү көргөзөйүн. Мынакей ички тарабы. Негизи боюнча көчө тараптан көрдүңүздөр. Көчө тараптан кирип чыкканга да мынакей эшиги орнотулган. Муну 2 этаж кылып, биринчи этажын дүкөн кылып, экинчи этажын закроний стол кылып иштетейин деген планы болгон экен. Эми сиздерге тугандар экинчи этажды көргөзөйүн. Мынакей. Могу жакта биринчи бул үйдүн түбүндө подвал дагы бар экен. Кондиционерлер, ичиндеги швейный машинелер бар тугандар. Могу үй ээси өзү жашаган үйдүн ичи тарабындагы мебелдерден сырткары бул жактагы швейный цех, квартирадагы бардык эле буюмдары калат экен тугандар.
немелер, мондай оборудованиялар, кондиционер ушу сыяктуулар калат экен. Бул жерде азыркы учурда 17 примострочка машина жаңы үлгүдөгү дейт. 9 спец машинка, анан 2 үтүк стол генератору менен 2 найманы, ал жагында закроение столдору, кыскасы бары калат экен. Терезелер, мынакей кондиционерлер көрдүңүздөр, форточкалары бары орнотулган. Столдары и бул жагында упаковкасы окшойт. Мынакей үтүк, Аристон, андан ары могу кире бериште катарынан 2 ажаткана, бирөөсү кийинип чечингенге раздевалка, и бул жерде ушул персонал чай ичкен жайы. Мынакей. Бул объекттин баасы $200,000 сурап атыптыр. Реальный клиенттермен дагы соолашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Эсин номери 0507 44 36 77 0507 44 36 77. Лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.